Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар? Талас областы, Манас району тургундары. Туугандар, сиздер көрүп тургандай, могу баня сатыкка чыгып атат. Бул эмне десеңиздер, бул баня, туугандар, өтө сонун баня. Бул Россиядан келген баня болгондо да, русский баня деп коет мунучу. Анан эми буну мындай өзү Россиядан алып келген экен да. Россиядан буну бир ошо келгени менен бир 800 000 сомдун тегереги болуп калыптыр, Казакстандын растаможкасы менен. Аны эми узак кылып айтпай эле коеюн, негизи алганы ушундай болуптур. Бул өзү даяр баня, бир үй бүлөгө өтө сонун. А буну алып кетиптир, анан кокус жагып иштетсеңиздер, күнүгө бир 5000ден нары түшүп берсе да, өзүн актап коет, туугандар. Баазын этегине айтабыз, азыр кирип кыдырып көрсөтүп берем сиздерге, көрбөгөндөр үчүнчү. Мына өтө сонун баня, бул 6га бир 2,5 ушундай болот да размерчи. Сонун баня, туугандар. Буга мен өзүм түшкөм, аябай Ташкент болгондо да тим эле бул отунга эле, бир аз эле отунга жылып калат булчу. Мынакей, киргенде эле бүт чыгачтан бул жерде чай иче турган место бар, отургуч. Анан мына эшигин ача турган болсок, бул жерде Аристон турат, Аристон. Сууга кошуп коесуздар өзүңүздөрчү. Мынакей, а бул жерде ортодо дагы жууна турган өзүнүн немеси бар, местосы. Бул бир үй бүлөгө өтө сонун дейт жана баня салам деп отурбай, ушуну эле алсаңыздар, өтө экономичный экен. Бул көмүрү кичине эле, көмүр жаап койсо эле, бул кышында тим эле кандай сонун экен. Мынакей, астын баары ушундай пол. Анткени биз баягы кышында бир баягы суукта түшкөндө айнекти ачып алып түшкөнбүз болгондо дачы, өтө ысыгына чыдабай айнекти ачып алып жууганбыз. Эмне деген шумдук! Мынакей, ичи ысык болуп турат. Мына бул парилкасы экен, туугандар. Мына парилкасы да аябай кенен, отурганга бийик, буюрса, мына жакшы экен. Ушул сатыкка чыгып атат. Мына бул жерден муздак сууну куюп коесуздар. Мына бул жерден ушу парилкасы ушул жерде, туугандар. Ушул үч бөлүк болот экен, үч бөлмөлүү деп коет экен бул жакты. Ушундай, мына ичи менен тааныштык, туугандар. Азыр эми сыртында мына айландырып көрсөтүп берейин. Мына айнекти сиздер кышында жаппайсыздар эле, өтө ысык да. Мынакей, мына артында ушундай жага турган жери бар. Ушул жерге эле кичине отун жаап койсоңуздар, анан моундай навес кылып коесуздар артынчы. Мүмкүн, ушу навес менен кошо алып кетем десеңиздер да болот, навес кылып коюптур. Ошол, туугандар, мына баня менен тааныштык. Өтө сонун, алсаңыздар өкүнбөйсүздөр. Даяр баня негизи, бүт жыгачтан. Бул жыгачтан жасаш деле кыйын, бул жактан жасай албайсыздар сиздер. Ушуну кран менен көтөрүп, любой жака алып кетсеңиздер болот. Мына үстүндө мору да көрүнүп турат. Баасы 750 000 сом сурап атат, туугандар. Эмне демекчи, өзү 800 000 сомдун тегерегине келсе, наоборот, бул кошпой эле, наоборот, ылдый кылып сатып атат сиздерге, наличка. Ким алам десе, мына экранда турган номерге байланышкыла. Ушул номерге байланышып, анан алып кетсеңиздер болот, туугандар. Өтө сонун, өкүнбөйсүздөр. Буну иштетсеңиздер да, үйүңүздөргө алып барып алып иштетсеңиздер, актап коет бул өзүнө эле.